Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, Аллах таалама эсепсиз шүгүрлөр болсун, чексиз мактоолор болсун жана эки дүйнөнүн нуру болгон биз менен биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламге саламдар, салаваттар болсун. Машаллах, биз сиздер менен ыймандашууну туура көрдүк. Иншаллах, бул ыймандашуу дагы ибадат. 13 жашар баланын Аллах таалама жана пайгамбарым Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламге болгон мухаббаты тууралуу айтып бергибиз келди сиздерге. Бул окуя Жалал Абад шаарындагы Имам Азам медресесинин филиалдарынын бирөөсүндө болгон. Биз ата энелердин чогулушуна барганда устаз сүйлөй албай ыйлайт. Бизге келген балдардан 13 жашар бала бар. Ал окуганына 2 ай болду. 2 айдын ичинде бир жолу да сыртка чыгып ойногон жок. Мен ойлодум, оорукчан болсо керек деп. Экинчи айлык лагери бүткөндө, акыры кетээр күнү сурадым: «Балакайым, мен кайсыл жериң ооруйт?» – деп. Бала айтты: «Эч жерим оорубайт, устазым», – деп. А эмне үчүн келгенден бери ойнободуң деп сурасам: «Устазым, мен 13 жаш убактымды оюн менен өткөрдүм. Эми мен 13 жылдык ибадатыма кантип Аллахтын алдында жооп берем деп ойлоном. Ошол мени ойлонтот. Менин бейиш таманы алдында болгон энекем мага пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам „Уйкудан намаз жакшы“ деген сыяктуу, оюндан ибадат жакшы, балам, Куран жакшы дейт болчу. Мен калган өмүрүмдү ибадат менен, илим алуу менен өткөрөм деп ниет кылдым, устазым». Менин энекем Аллахтын улуу зат, жамалы сулуу зат экендигин айтканда жүрөгүм рахат алып, ушунчалык тынчтанат болчумун. Берекелүү энем пайгамбарыбыздын адеп ахлагын, кооз мүнөзүн, жумшактыгын, сылыктыгын, мээримдүү жан экендигин айтканда, ошол замат мен пайгамбарым Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга жетким келет болчу. Ойногондо футбол тээп, досторумду түртүп, жүрөгүн оорутуп коембу деп корком. Ар бир убактымды «Ла илаха иллаллах, Мухаммад Расулуллах» жана «Аллахумма солли аля сайидина Мухаммад» менен өткөргүм келет. Аллахымдан сурадым: «Устазым, я Раббым, эй менин жараткан Аллах Таалам, мага жеңил жана адал ырыскы бере көр. Ырыскы табам деп убактымды дүйнө менен өткөрүп жибербейин деп сураймын». Менин энем такыба аял. Бир жылда 12 ай болсо, 3 айын орозо менен, калган айын Куран, ибадат менен өткөрөт. Мен да ошол энекемдей болсом дейм», – деп көзүнө жаш алды. Мен 8 жыл медреседе окуп, 3 жыл сабак берип, ушул бала түшүнгөн нерсени түшүнбөгөн экенмин деп ыйлады устаз. Эми биз өзүбүздү көрөлү. 60 жыл, 40 жыл, 50 жыл, 35 жыл деги койчу, канчалык өмүр жашаган болсок, ошол өмүрүбүздө биз канчалык ойлондук акырет жашоосун? 13 жашар балачалык ойлондукпу ушул нерселерди? Ооба, ойлондук. Бирок ойлонсок дагы, аз ойлондук. Аттен, 40 жыл, 50 жыл, 60 жыл убактыбыз өттү. Булардын баары өкүнүч болбосун деп, бүгүндөн баштап ибадатка бекем бололу, намазды өз убагында окуйлу, ибадат, Куран ибадат кылалы, иншаллах. Зикир кылуу ибадат, жакшы сүйлөп жылмаюу ибадат, Куран окуу ибадат, намазды өз убагында окуу ибадат. Жана сиз менен биз жакшы сүйлөп, жылмайып, мээримдүү болуп, күлүп жүрүү дагы ибадат. Бирөөгө жардам берүү дагы ибадат. Өзүбүзгө, бирөөгө каалаган жакшылыкты каалайлы. Ушул амалдарды аткарып, Аллахка жакындайлы, бейишибизди куралы, бир тууганым. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламге махабат кылалы, анткени ким кимди жакшы көргөн болсо, кыямат күнү ошол менен бирге болот деген пайгамбарыбыздын убадасы бар. Иншаллах, сиз менен биз пайгамбарыбызды жакшы көрө турган болсок, дайым салават айтып жүрө турган болсок, дайым биз пайгамбарыбызды эмне кылабыз, алдыбызга жол башчыбыз катары тута турган болсок, иншаллах, кыямат күнү пайгамбарыбыз менен чогуу бейишинде чогуу кылат менин жараткан Аллах Таалам, иншаллах. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.